чүй облусунун жайыл районунда дан эгиндеринин чабыгы башталды жергиликтүүлөрдүн айтымында гектарына беш тоннадан алынууда бул көрсөткүч мурдагы жылдарга салыштырмалуу бир канча эсе жогору райондук агрардык өнүктүрүү башкармалыгынын башчысы жумабек жунушалиевдин айтымында былтыр гектарына он алты центнерден гана алышкан учурда сары колк красный восток полтава степной айылдарында эгин жыйналууда быйыл жогорку түшүмдүүлүккө аба ырайынын жаанчыл жер семирткичтер менен россиядан келген үрөөндүн жогорку сапатта болушу таасир берген жайыл району боюнча жалпы кырк алты миң жети жүз гектарга арпа менен буудай себилген быйыл дан эгиндерин жыйноо он он беш күнгө эрте башталды учурда эгиндин төрт беш пайызы гана чабылды райондун акими асылбек нурбековдун айтымында ар кандай табият кырсыктардын алдын алуу максатында дыйкандарга коопсуздук чаралары боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө башкармалыктан билдиришкендей арпа менен буудайдын бир килосун он алты он жети сомдон талаадан эле сатып алышууда ал эми мамлекеттик материалдык резервтер фондуна аталган райондон эки миң жетимиш бир тонна буудайдын ар бир кили жыйырма беш сомдон алынат